Ассалому алейкум, мекендештер, туугандар, амансыздарбы? Менен Болот, жакшы машина таап берчи, жакшы аренда таап берчи дегендерге. Почти частный экен бул. Мурун чоң таксопарк менен иштешип, кийин өзүнүн машинасын чыгарып алыптыр. Частный экен, бир адамдык экен, туугандар. Азыркы учурда 20 машина бар экен, 20 машина бар дейт пока. Экономго Соляристер жана комфорт плюска Жактар. Мен өткөндө бир видео чыгарганда айттым эле, Жактар комфорт плюска жарабай калган депчи. Жаңы оформление кылгандар комфорт плюска жарабай калган, азыркылар, мурун оформление кылгандар комфорт плюска иштейт, туугандар, комфорт плюска иштейт экен. Солярис, экономдор, туугандар, баасы боюнча айтайын: экономдор 1600дөн 1700гө чейин экен, Жактар болсо 3000 рубльдан, туугандар. 7-0, бул дагы 7-0. Машина кичине чаң болуп турат, могул жерде завод бар экен, ошон үчүн. Депозит боюнча сүйлөштүм, депозит боюнча айтат, без первоначалка келет, машинаны алып кете берет дейт. Күнүнө, кечирим сурайм, күнүнө 500 рубльдан дейт. Первоначалка бербейсиздер, келесиздер, машинаны алып кете бересиздер күнүнө 500 рубльдан, туугандар. Экономго 10 000 депозит, комфорт плюска 10 000 депозит. Экөөнө тең первоначалка жок, келесиздер, машинаны аласыздар күнүнө 500 рубльдан, туугандар. Сөзсүз кайтат дейт, ал жагына өзүм жооп берем дейт. Бир ай иштеш керек экен. Эгер бир айга чейин иштебей эле машинаны тапшырып койсоңуздар, депозит кайтарылбайт. Если толук бир ай иштейсиздерби, кокус бир жака кете турган болсоңуз же башка бир нерсе кыла турган болсоңор, бир айдан кийин кайтарып берет экен акчасын. Ал жагына жооп дейт, без проблем дейт. Ошондой эле комиссия паркка: экономдордуку 2,5%, комфорт плюстардыкы 3% экен. Ошол адрес экранга да жазып коем. Тушинский метродо, Тушинская 24 десеңиздер, экрандагы номерлерге чалып, келип машинаны алсаңыздар болот, туугандар. Условия жакшы эле го деп ойлойм. Кандай, жазып кетиңиздер. Экономдор 1600дөн башталат экен, 2017, 18, 19, 20, 21лер экен. Азыркы учурда 20 машина бар экен, келип алсаңыздар болот, туугандар. Булар комфорт плюска жарайт, 2023 экен, туугандар. Состояниясы жакшы эле, чехол кийгизилген. Пробегин бир көрсөтөйүн Жактына: 19 000 экен, почти 20 000 болуп калыптыр. Состояниясын көрүңүздөр машинанынчы. Экономду дагы көрсөтөмүн. Ушул 1700дөн, адашпасам, 2021-жылкы Соляристер, 2017лер 1600дөн, ошондой болуш керек. Мынакей, туугандар, машинанын состояниясы. Соляристин пробеги канча экен? 276 000 экен. Коробка автомат, экөө тең. Телефон держатель дагы бар экен. Чехолдор состояниясы жакшы. Ошол, туугандар, экономдун комиссиясы 2,5%, комфорт плюстуку 3%. Экономго депозит 10 000, комфорт плюска 15 000, туугандар. Келесиздер, депозит бербейсиздер, күнүнө 500 рубльдан бөлүп коет экенсиздер. Ошол, алыңыздар, ишти кылыңыздар, туугандар. Адрес: Тушинская метросу, улица Тушинский, 24, туугандар. Келип ишти кылгыла. Так, 1 километрден дейт, 1:28 менен. Сразу алайлы, секин кеттик. Саат 1ден 26 өттү. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Болот ТВ каналынын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Кудайым буюрса, бүгүн ишти баштадык, жумадан чыктык, бисмилла деп. Биз менен чогууңуздар. Бүгүн жума күнү иш кандай болот? Кудай буюрса, кечки маал алкаштар чыгып, иш жакшы болсо керек. Центрде түнү 1-2ге чейин иштейбиз. Биринчи заказды алдым. Сүрөттү көрдүңөр, алмашып калганын, башка сүрөт турат, шапка жок. Мына плюсту көтөрбөсөм болбойт, бир бастырышым керек. Анан айтып берем, өзүм аккаунтумду ачтырдым, кудай буюрса, оригинал аккаунтту. Любой паркта иштесек болот эми. Ачтырдым, кантип ачтырдым, анан айтып берем. Кеттик ана, биз менен чогууңуздар. Сиздерге жакшы көрүү, мага жакшы смена. Иштеп келем. Ооба, ишеничтүү, опытный водитель издесеңиздер, Жыргал аканы сунуштайм. 16 жылдан бери границага каттап келет. Мурун Украинага каттачу эле, азыр Казакстанга каттап атат. Жолго чыгаардан мурун запретте барсыңарбы, черный списокто барбы, жокпу, текшерип, анан жолго чыгат. Эгер документтер туура эмес болгон болсо, документ жагынан жардам берет. Ошондой эле, туугандар, границага өздөрү до конца кирип чыгат. Эч кандай жанагы жолдон башка машинага секирип, пересадка болбойт, өздөрү до конца кирип чыгат. Туугандар, ушул номерлерге чалып байланыссаңыздар болот. «Болоттон алдым» деп жаза бериңиздер. Спасибо. Всего доброго, до свидания. Экинчи заказ таштадым. Биринчи заказ короткий болду, туугандар. Экинчи заказ таштадым 1 саат 5 минутта. Ленинский проспект жака келип калдым. Онкологический больница. Бир кемпирди алып келдим. Мына жер нормально. Так, 1 саат 6 минут болуп калды. Менин жаккы чекти 1421. 1 саатка жаман эмес, 1.30 кэф менен берген деп. Кеттик, туугандар. Так, туугандар, жакшы таксопарк издегендерге таксопарк KG08. Парктын комиссиясы 2%. Акчаны Яндекстин өзүнөн чечип аласыздар, эч кандай скрытый комиссиялар жок. Туугандар, биз менен чогуу кошулуп иштесеңиздер болот. Могу номерлерге жазып, документ жөнөтсөңөр, кошуп коет. Туугандар, кеттик анда, кийинки заказга барып ишти кылайлы. Бүгүн бир иштеп салайынчы, кудай буюрса. Эми план бир 10 000ден нарагы деп ниет кылып атам. Биз менен чогуу кеттик. Биринчи жолу эки коэффициент менен заказ берип койду. 9 минутага 580 рубль. Сол жакта экен эле, оң жак менен түшүп калды. Линияга коюп коеюн эми. 9 минутага канча берди? Мен көптөн бери наличка алып эле келем. Опа, опа, ушуда 27 километрге 1.44 менен берип атат го. Жаныңдан мен болуп кеттим. Так, аккаунт боюнча, туугандар, сурашыңар мүмкүн, каяктан ачтың депчи. Айттым, реклама кылып коеюнбу, айтып коеюнбу десем, жок дейт. Парвизден ачкан жокмун, сразу эле айтайын. Айда, жигар. Парвизден ачкан жокмун, башка братан 20 000ге ачып берди. 20 000 рубльга бардым, таш таш бир нерсе кылып эле, билбейм эмне кылды. Мен өтө мындай аралашып кеткен эле да. Себеп Кыргызстанга барып, мен кочегара бастырып келгенмин. Полный мотоцикл, фура, автобус, нарак берак, короче, полный бардак. Короче, мынаны чечип коюп сүйлөйүн. Анан кийин келип туруп, мен, короче, поддержкага жазып, фотоконтроль өтөм да через парк. Парк жазат, анан мен жазам, фотоконтроль жөнөтөт. Праваны жөнөтсөм, подделка документ деп колдоп койгон. Ошондо мен эки правам тең, эски дагы, жаңы алып келген правам да блокко түшүп калган. Дагы Кыргызстанга кетем. Былтыры дагы Кыргызстанга кетип туруп, жигар өтүп кетейин эми. Эмне сигнал берет мага, өзүм дагы жетишпей калдым. Дагы Кыргызстанга барам да, праваны дагы алмаштырып жүрөм. Анан мен келем дагы, номерин өзгөрттүрбөй, левый аккаунт ачамын. Вообще өзгөртпөйм номеринчи. Ошентип левый ачышат да. Левый ачып жүргөндөр билет, аккаунттан проблема болгондор. Анан кийин кечегиде полный удалить этти базадан. Эски правам дагы полный удалить этти дагы. Эми ал англисче жазылган болчу. Өзүм правам ачып койду. Өзүм эле рейтингим түштү. Азыркы аккаунттагы права номерин өзгөртүлгөн эле ачканмын го левый кылып, ошонун эле рейтингдерим түштү, 4.93 болуп, активность ошол болду. Короче, ачып берди. Жүрө берсем деле боло берет эле. Негечи? Неге дегенде, бизнеске өтөйүн деген оюм бар эле. Кудай буюрса, бир айдан кийин. Эми пока комфортно иштеп турайлы. Эми бизнеске эмнеге кээде эле, постоянно эмес, кээде бир адам машинам берип тур, бизнеске чыгып келейин деп, башка бир парктардан алып, 1-2 күн айдап эле, мындай Ютуб үчүн эле иштеп көрсөткөн эле. Мүмкүн, жакшы иштеп калам. Ошон үчүн аккаунтумду ачтырдым. Болбосо өзүм деле жүрө берсем боло берет эле. Номерин сурагандарга берейин десем, жок деди. Менден сурабай эле койгула, жигиттер, сураныч. Ачып берди. Эми адамы көп экен, ошон үчүн. Адам азайганда өзүм айтам, реклама кылып бересиң дейт. Мүмкүн, кийин реклама кылып калышым мүмкүн. Ошол бизнеске чыгып каламбы деген ой. Пока комфортто иштей берейли, кандай болот экен. А кийинки заказга барабыз. Дубининскийге барат экен. Жакшы коэффициент менен берип койду го 1 саат 7 минуттага. Трешка менен эле айдайм, эмне болсо дагы. Дмитровский шоссе. Пробка сонун болуп атат. Третий кольцевой турат калат чиркин. Ютубто коюп алып, наушникти кулакка салып коюп, секин келе бересиң го. Дендин иштеген жеринин бир жери жакшы саар. Азыр заказды иштетип коеюн, анан айтып берем. Так, 1 саат 20 мүнөт дейт. Береби, бербейби, билбейм. 1643 рубльга келип калдым. Саат 5тен 27 өттү. Бензиним дагы аз калды. Менин машинам курсагы ачты, мен дагы курсагым ачты. Селигерский метрого келдим. Эртең азыр Вкусно.авто бар, ошол жерге келип бир нерсе шам-шум этип алайлы. Анан бензинди куйсак, анан дальше иштейбиз. Дендин иштеген бир жери. Мисалы, 1 саат көрсөтөт да заказ менен. 1 саат көрсөтсө, 15 мүнөттөн кеч калсаң, промокод аласың 3 саатка. Если карта менен болгон болсо, кээде наличка менен да берип калат, бирок көбүнчө бере бербейт. Ошентип промокод алган жакшы. Азыр мынага жазып көрөм. 1 саат 10 мүнөт көрсөткөн, бирок 10 эле мүнөт кеч калдым да. 15 мүнөт болуш керек. 14 мүнөт болсо да бербей коет эле. Бир жазып көрөйүн, мүмкүн берип калар. Яшан марттиге тутуп калар, а. Жазып көрүп, анан чай ичели. Жаралдың, балам, жанымдан, жаралдың тамчы каныңдан. Секетиң болуп кетейин бой тойгон алаканыңдан, секетиң болуп кетейин бой тойгон алаканыңдан. Тамтаңдап балам басса да, кадамын алга таштаса, жарылып кетет жүрөгүм. Иш башталды, кудай буюрса, кечки иш башталды. Так, клиент жетпей түшүп калды. 34 минутага 1020. Оба. Вы не доехали дейт го, бля, аз аз чыгып калса эле. А, болду. 1021 рубль. Фотоконтроль, детское кресло прошло дейт. Детский кресло. Так. Медведково жака келип калдык. Өткөндө мага бирөө айтты эле сервисте. Болот. Сен да кичине элдер көрөт. Айтып койчука. Могу Москвада жүргөн жаш балдар өпкөсүн колуна кармап алып учушат дейт. Эми көргөн жерде биз дагы айтабыз. Эми бир эки да дейт. Мүмкүн, сени көбүрөөк угат. Айтып кой дейт. Акырын жүрсүн дейт. Бирок эркекче жигиттер. Жашыраак балдар да. Пробкада кетип атасың, мисалы, биринчи ряддачы, нормально, мисалы, 60 болсо, 80ге такап кетип атасың. Моргать этип такап, мынантип айдап, биягыңа чыга калып, кайра мынантип, кайра биягыңа өтүп калып. Жөн эле мынтип кысып эле кете бер, э. Ошо мынантип кетет, спокойно кетип атсаң, бул мынантип кетип аткан адам жаныңда эле кетип аткан болот. Пробкада мынантип өтсөң да эч жака барбайсың. Көп болсо 200 метр алдыда болосуң. Ошого жөн эле жүрө бергиле, э. Жөн жүрбөгөндөр көрүп атасыңар, эмне болуп атат Москвада. Чынбы? Ошого, жаштар, акырын эле айдап, жөн эле жүрө бергиле, тынч элечи. Иштегенге келгенбиз, ишти кылайлы, пулду кылайлы. Кысып жүрөйлү, болду. Жана бир кызды салып алат. Жанагыдан бир кыргызды көрүп калган болсо, мынантип айдап калышат. Койгула, ошондой токтоткула, токтотойлу. Мен дагы жөн жүрөйүн, сен дагы жөн жүр. Ал дагы жөн жүрсүн, баардыгыбыз жөн жүрөйлү. Мен кысайын, сен кыс, ал дагы кыссын. Общий кысайлы. Кеттик. Линия коюп койдум, заказ берсе, заказга барып ишти кылайлы. Подсветкалар жанып турат. Зыңкыйып. Так, 1.70 менен дейт. Разворот кылып туруп, мен мындай келип туруп, мындай кылсам, бул мытчыга барып коет да. Жөн эле коеюнчу. Бывает. Бывает. Та-та-та-та. Так вот, вот так вот. Здрасте. Вышла моя звезда. Что, у нас ожидание, что ли, еще? Звезда опять Привет. надушилась. Держи. Ой, Что так нельзя? Ой, спасибо. Ну, шляпа, держи тогда. Это Да, у меня она пустая кроссовка. Я думаю, что ты забыл? Хожу, я думаю, ты нет, что ли? Ага. Ну да. Как она машинку достала. Да вообще бомба. Вот ты там в Волгоградом всегда так, да? Нет. Что нет? В прошлый раз у нас была обычная. Валерон, сейчас скажете сумму. Да. А у нас что, ожидание еще стоит или Да. что? А? Сейчас нет. Сейчас нет? У меня все равно почему-то идут. Смотрите. А почему у меня идут? Не знаю. 1300. Мгм. Ну, сейчас 650, 650. Ну, не знаю. 55. Короче, ана экөөнү алып келдим да, кирип кетип атат го. А экөө кара кийимчен. Булардын бир эркектери деле, эркек эле неме кылат окшойт десең, аялдары тынбайт экен го. Махачкала. Ассалам алейкум. Дегендер. И 50 000 болуп кетти. Канча болду? 1300. Көрүнүп атабы? 1309. Күтүп отурдум да. Ожиданиядачы. Бирөөсү Долгопрудныйдан келди, экинчиси беракты жолдон чыкты. Центрге келип калдым, могу Ленинградский вокзал жаккачы. Биринчиси чыкканда сүйлөп баштады. Жакпай кетти. У тебя ж такие планы. Шапалак менен берсең кулагынын түбүнө. Экинчиси чыкканда ой, өлүп калышты го бир жолу. Дейт. Радио коюп кой дейт, радио коюп койсом, экөө радиого алып кетип, радио буларды угуп эле тирик. Акыры чыдабай кулагы эки наушник салдым да, каңкылдатып музыкага койдум. Туа алдым мен ушунчалык сүйлөбөй кыз эй. Когда будете выезжать у того же шлагбаума, я вам поднимусь на этаж, нажму. Хорошо. Всего доброго. Хорошего вечера. До свидания. Биринчи жолу көрүшүм, тоо алдым. Көрдүңөрбү азыр? Көрдүңөрбү? Эркеги түшүп кетти. Аягым түшпөйт да коем, карап коем. Көрсө, эркегин күтүп алыптыр экен, тупой. Түшүп эшигин ачкандан түшүп атат го, жөнөшүп кете берет, кылыктанбай. 18 жашар бойдок кыз болгон экен майы. Кеп калган, суроо кеп калган эме, маялас майсалар агып. Сүйлөп калдым мен да. 32 минутага 1069 рубль. Внуково жакта метро бар да, Солнцево эле, Солнцево. Ошол жака келип калдым. Ана жиним келип атат. Мен да жөн эле чыгып бербейби. Күтүп турат, э. Вай. Орус оюндан кылат да. Карыса дагы өздөрүнчө романтик болушуп, Кайсы шлагбаумдан чыгам мен? Мына чыгамбы? Кеттик а Москваны карап, бул жерде коэффициент азыраак экен. Москваны карап барайлы да, коэффициенттен бир нормальный заказ кылмайлы. Арнаймын сага ырымды, Лейлим, айтайын болгон сырымды, Лейли. Арналган алтын белегим ушул, ардактап туткун мунумду, Лейли. Жодурабан чага дала, Лейли, жүрөгүм дезип караба, Лейли. Жүзүмдөй болуп мөлтүрөп бышкан жүзүңдөн жаным садага, Лейлой. Талчыбыктайдей буралган, Лейли, тараз бир боюң кыналган, Лейли. Теңдеши жога сулууга сендей тең кылабың о бу жалган, Лейли. Кашкая тартып күлөсүң, Лейли, канжарсыз толтом тилесиң, Лейли. Кайгыңды тартып камоодо жүрөм, мунумду качан билесиң, Лейлой. Жирный заказ алып келип калдым, туугандар. Жирный заказ. Нормально. 24 минутага 1373. Нормально. Нормально. Так. 12ге чейин 8200 деп коюпмун. 12ден кийин уже 1000. Иш жаман эмес. Саат 12ден 28 өтүп калды. Алексеевский метро жактамын. Коэффициент өлдү, өлдү болуп атат э. Мынаны карагыла, центр жака кирип бара берейинчи, нормальный заказ берип калсынчы. Мына заказ дагы 2:30 менен алдым, 2:20 менен ушундай алдым деп иштесем болот экен го э. Мен арамзалыгым тутуп эле иштебей коем э. Ушинтип 12 саат, 12 саат иштесем болот экен. Саат ушу бир 11ден кийин иш жакшы болобу дейм да. Ачыгын айтканда, көптөн бери мындай заказ ала элек элем да. Так, 44 минутада келдим, 1988 рубльга. Это нормально. Бутово келип калдым, центрден, Проспект Мира метродон алдым. 12ден кийинки экинчи заказым. Эки заказ менен 2500 уруп койдум. Эмне кылабыз? Центрге кирип барабыз да кайра эле. Центр жанып атат, бирок үйгө кете берсем деп дагы ойлонуп атам да. Саат 1:30, 1ден 20 өтүп калды. Эмне кылсам экен? Эртең туруш керек. Центрге айдай берейинчи, заказ берет экен. По делам басып койдум. Спасибо большое. Пожалуйста. Сейчас, секунду. Можно немножко поехать, да? Сейчас. Давайте полночь, Спасибо большое. Всего доброго. А вас куда-то довести? Да. Куда? Поехали. Куда? Ладно, не надо. Я поеду здесь. У вас точка, я здесь стоите. Да, хорошо, здесь. Пожалуйста. Сен ушунусу да жаман да. Опять чыгып атат. Кайра эле чыгып атат эми мына. Сумка салып кетиптир. Всего доброго. Нак кетип калды го. Тобо кылды. Азыраак ичпейсиңби? Ушунчалык тайшы кыз башы менен тобо кылды. Көрдүңөр да ана эки кызды. Азыраак ичпейби? Азыр эми жылып атсам, жерге токтоп видео тартып сүйлөйүн деп атсам, мой айфон деп келет. Звонок кылсам, жана биринчи түшүп кеткен кыздын да экен айфону. Заказ пока заверш кылбай турдум эле да. Эми заверш кылып койдум, пока мына жерде бир 5 мүнөттөй туруп калдым окшойт. 26 мүнөт вообще. 674 рубль. Иш бүттү, туугандар, ушу менен Кудай буюрса. 12ге чейин 3200, 8223. 12ден кийин 8700. 3700. Эмне болуп атам? Мен оған чарчапмын го, э? 8200гө 3700дү кошсок, так, 10 000, 11 700, 11 927. 11 900, 100 сом кемей, почти 12 000 иштепмин, а? Пробег 3дөн 18 өтүп калды. Мен точно чарчапмын, э. Чыкканыма эми эртең менен тургам да, жумага барам деп, эртең менен 9да турганмын. Жумага барып чыктым, саат 3 болду. Пробег деп туруп саатты көрсөттү да, мен чарчапмын, срочно үйгө барбасам болбойт. Үйгө жакын элемин, 10-15 мүнөттө жетем. Шалковскийге келип калдым. Саат 3дөн 19 мүнөт өтүп калды. Пробег бүгүн, туугандар, 315 километр жүрүп коюпмун. Машина жүрүп турганда 13 саат болуптур. Ровно 13 саат иштедим, 13 саатта 11 900 рубль. Жаман эмес. Иш ушундай болуп атат, туугандар. Нормальный заказдар түштү бүгүн. Кудайга шүгүр, наалыбайбыз. Эмне болсо да тапкан акчабыздын берекесин, пайызын, берекесин берсин дейбиз. 500 сом иштейбизби, 1000 сом иштейбизби? Берекесин бербесе кыйын, туугандар. Канча иштесек да берекесин берсин. Ва деп. Ошол кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар. Ассаламу алейкум. Кара көз асыл затым, кашымда жүрчү жакын, караның издеп келем, кайталап уламатын. Жаркылдап качты кага, жакшы сөз айтчы мага, 100 жылга жашоочудай жүрөккө тапчыдаба. Жароокер жарпың жазчы, жан дүйнөм тарткан сана, жарыгың чаччы гана.